Masalıyev Bütün Kırgızstan fraksiyası. Hurmatlı kesiptaşlar, ben Almaz Akuncanışka karılatırım da. Keçegi kabul algan mıyzan boyunca sunuş katarayı tutam. Siz prezidentke jetkirip, kıntıksız kabul algan emestep kol koyudan baş tarttın. Bu tarıkta çınarı kalat. Tarıkta birinci yolu, Jorkeş'ten yuridikalık bölüm başçısı Konstitucionu çeçmeler bizge düşündürme beri otat. Bu hiç kaçan amda mezamga dal kelbegen nese. Biz özümüz çeçim kabul alas, masale yok. Blok bizim jetekçilerimiz yuri sayt dediğin söz bol boyut zalda 90 deputat bolsa jokten de 80'in yuridikal diplomları var. Al jigitten kem emes. Anda kelgil ушул Babur Mamatovtu törgө отургузуп ушул жерде чечмеле берсин. Бизде конституция боюнча чечмелегенге конституциялык сот бар жана жогорку кеңеш бар. Болгондо да жогорку кеңеш мыйзам түрүндө кабыл алыш керек. Анан эми бул мыйзамдын кемчилиги бар. Бул башынан баягы айтканбыз. Регламент кабыл алганда эле айтылган болчу, бул бир аз кичине мындай түшүнбөстүк болуп атат. Ушундайга жол берип атат. Мына жылдын башынан баштап биз жумуштун башынан баштап бир киши добуш бербесе 4-5 жолу добуш берип атабыз. Анда кылган ишибиз бекер болуп атабы? Мен сизге суранат элем, биз жогорку кеңеш өзүнүн кадамын аткарды, президент мыйзамга бекем турса, бул мыйзамдан баш тартып кайрадан кароого жөнөтүш керек. Бул бир. Экинчиден, урматтуу жолдош Сыдыгалиев, мен сизден суранат элем. Кечээ мына жерде жигиттерден мен сурадым, распечатка бергилечи мага добуш бергенди. Булар айтат, төрага уруксат бербей атат деп. Депутаттар тыюу салды деп. Бул мыйзам чегинде тыюу салынганбы же төрөган же сиздин буйругуңузбу? Распечаткага илгертен бери биз эркин эле алчубуз го. Жашыруунбу бул? Мага мен сизге кайрылат элем, ушул кечеги добуш берүүнүн 5 жолкуну распечатканы мага берип коюңуз. Мен эч кимди шантажировать этпейм. Эч кимди коркутпайм. Бирок мага керек болуп атат. Биз баарыбыз эркиндикти көрсөтөбүз. 10 секунд кош бергиле. Распечатка бербесе мен аябай позиция неудобно болуп атат да мен. Ушул жигиттен жадырып сурашым керек. Сиз уруксат берип койсоңуз, берсе мага распечатканы. Бул менин укугум да. Рахмат. Ал боюнча мен дагы көрө элекмин. Мен да көрө элекмин. Эгер төрөгө уруксат берсе көрөбүз анда. Төрөгө. Эгер эмесе айталы, мына мен сизге өздөрү алып барып көрсөтөт анда. Мен айтам.